Б гепатитинин вирусу боордун ушул эле аталыштагы сезгенүү оорусун пайда кылат. Ал көп учурда кан жана жыныстык жол аркылуу жугат. Буга баңгини ийне аркылуу колдонуу, стерилденбеген медициналык жана косметологиялык аспаптарды колдонуу, капыстан болгон жыныстык байланыштар түрткү болот. Б гепатитинин белгилери: теринин жана былжыр желдердин саргайышы, өтө алсыроо, көңүл айнуу, оң жактагы кабырга астынын оорутушу. Бул оору боордун циррозу жана рактын өөрчүшүнө алып келүүгө жөндөмдүү. Эмдөө — Б гепатитинин алдын алуунун эң ишенимдүү каражаты. Б гепатити менен ооруп калбаш үчүн баңги колдонуудан баш тарткыла, капыстан болгон жыныстык байланыштан кармангыла, медициналык же косметологиялык процедураларды жасоодо бир жолу колдонулуучу стерилденген аспаптарды колдонууну талап кылгыла. Б вирустук гепатитин дарылаганга караганда алдын алуу жеңил. Ден соолугуңарды сактагыла.